Самара Каримова депутат болуп жыргатабы? Пиарды жакшы өздөштүргөн ырчы Самара Каримова депутаттыкка аттанат деген сөздөр бир топ тарап жатат. Буга социалдык тармактарда ар кандай көз карашын билдирип жатышат. Анан депутат болуш үчүн чоң интеллект керек эмеспи? Бирок интеллекти анча чоң эмес Самара мыйзамды жаза алабы деген суроону көп коюлууда. Анан мындай депутаттар келсе, өлкөбүз кандай өнүгөт деп айтышууда. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Гүлжайна Атаканова кийими жок талкууга калды. Дагы жинге тийишсе, купальниктеримди бүт жүктөйм. Куудул Гүлжайна Атаканова өзүнүн социалдык тармактагы баракчасынан жакшы жаңылыктары менен бөлүшүп келет. Ал акыркы учурларда байма бай жүктөгөн сүрөттөрүндө окурмандары байкагандай бир форма менен түшкөндүктөн талкуу жаралды. Хейтерлер бир ооздон «Башка кийимиң жокпу?» деп суроо узата бергенден кийин Атаканова «Мына силерге» деп туруп, ар түрдүү кийимдер менен түшкөн сүрөттөрүн жүктөп салды. Куудул айым «Санагылачы кана, канча кийимим бар экенин, менин формам үчүн кыжаалат болгондор» деп сүрөттөрү менен бөлүштү. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg.